Чехиялык Legal Trading компаниясынын окуясы жөнүндөгү жаңжал дагы да болсо коомчулукта курч талкууга алынууда. Жарандык актив Эдил Байсалов бул боюнча ата-энеликтөө жүргүзүп, Legal Trading менен болгон келишим эмнеге ушунчалык талаштарды жаратып жатканын түшүнүүгө аракет кылган. Анын изилдөөсү адаттан тыш кортундуга алып келген. Ал чех компания Legal Trading менен Кыргызстан чоң келишим түзүп жатыптыр дегенди укканда, бизге да инвесторлор келиптир, Русский дрон карызынан кутулат экенбиз деп катуу кубанганын айткан. Бирок мындай шылуун компанияга биздин өкмөт кыргыздын балдары кантип алданып калды деп күйгөнүн билдирет. Мурунку тажрыйбасы жок компаниясы экени чын болуп чыкты. Бир дагы тыйыны жок болгон. Мисалы биздин өкмөтүбүзгө тапшырылган документтерде 382 миллион евро кредит эмес, өзүбүздүн актылы акчабыз банкка да жатат деген маалыматты ошол Чехия Юникредит банкы төгүндөдү. Анан кийин эле биз таң кала баштадык. Бул эмне деген компания? Эмне себептен ошол эч кимге белгисиз компанияга ушундай чоң контрактты тапшырып атат. Тапшырганда дагы ошол биздин президентибизди, мамлекетибизди ошого катыштырып, өтө чоң уят, кандайдыр бир авантюра катары сезилди да. Эскерте кетсек, 11 сентябрда вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев журналисттерге Legal Trading ишканасы 18 октябрда, демек ушул жуманын аягына чейин 37 миллион долларды которушу керектигин айткан. Бирок бул тууралуу Өнөр жай энергетика жана кен байлыктар боюнча мамлекеттик комитети 19 сентябрга жылдырылганын маалымдаган. Эдил Байсалов мунун болбогон жомок деп эсептейт. Болуптур, 19 эмес, 20 сентябрь деп кой, 25 сентябрь деп кой, баары бир бир да тыйын келбейт. Анткени биз башынан эле айткандай эле булардын кудурети жетпейт, кудурети жок, эч кандай тажрыйбасы жок, эч кандай бир дагы банкага кайрылган эмес булар Чехияда. Мисалы, анткени Чехияда мамлекеттик структуралар бар, коммерциялык структуралар бар. Ошондой чет өлкөдө чоң контрактка жетишкен чех компанияларына кадимкидей мамлекет жардам берет. Болуптур, баракелде, мээ кой деп кадимкидей шарт түзүп берет. Бир да кагаз, бир да сөз кайрылган эмес экен. Ушундай эле нааразычылык менен Жогорку Кеңештин депутаты Жанар Акаев бүгүнкү парламенттик отурумда өкмөт Legal Trading менен болгон келишимди токтотуу керектигин айтып чыкты. Ошондой эле Жанар Акаев келишимди токтотуп гана койбостон, ошол келишимге кол коюп, ортомчу болгондор да өз жазасын алуусун өкмөттөн талап кылды. Чех медиасы Кыргызстандын үстүнөн күлүп атат. Бир дагы буга чейин тажрыйбасында тегирмен куруп көрбөгөн компания Кыргызстанда чоң гестерди курат эмиш деп чех медиасы биздин сүздөн күлүп атат. Улуттук байлыгына Кыргызстандын кол салды деп атат. Өкмөттө болсо реакция нөл. Башында бир жобо менен кабыл алып конкурсту, кийин аягында башкача жобо болуп калганда дагы чоң шек бар. Анткени кийинки жободо булар эч кандай тажрыйбанын кереги жок деп жазып коюшкан. Legal Trading коргоп жаткан Зилалиевди өкмөт тескерисинче вице премьер кылып кызматтан көтөрдү. Мунун сырын биз ийими түшүнүп атабыз. Көрсө азыр АКШнын бир жаларында алардын акциялары 80 эсеге кымбаттап, миллиондоп спекуляция жасап жатышат. Эдил Байсалов менен Жанар Акаев Дүйшөнбек Зилалиевди камагандын ордуна өкмөт кайра вице-премьер-министр кылып кызматтан кызматка көтөрүп койгонуна таң калышканын айтышууда. Учурда АКШда эң чоң афера жүрүп жатканын Эдил Байсалов белгиледи. Биздин атыбызды сатып, ошол контракт, биз контрактка кол койдук. Мына президенттин сүрөтү, мына эл аралык прессанын баардыгы ошол ушунчалык бизди даңазалап атат. Мына биз ошол проекттерди ишке ашырабыз деп 1,5 миллион долларлык номиналдык капиталы менен бар. Эми анын деле аты China Intelligence Information Systems деген акционердик коомдун акцияларын дагы, значит, 1,5 миллиард акция чыгарып, ошол 1,5 миллиард акция 1,005 долларга ошон анан 80 эсе көбөйтүп, 80 эсе, мен 80 эсе десем, башка бирлер 160 эсе көбөйүптүр. Ошол акциялардан орто жерде спекуляция, ажиотаж. Legal Trading'тин акциясына Уайн Хайс деген адам жардам берип жүргөн. Ал маалыматтарга караганда Уайн Хайс 1993 жылы алдамчылык менен 20 жылга эркинен ажыратылган. 100 миңдеген айыпкулдарга илинген дейт Эдил Байсалов. Ошондой эле Ак Булуң, Камбар Ата 2 жана Жогорку Нарын каскатындагы чакан кестердин курулушу боюнча келишимге кол койгон бул буйрук берген Сапар Исаков деди Эдил Байсалов. Айланайын. Эми кимди алдасаң да, бизди алдап, а? Эл аралык байланыштарга мына 7 жылдан бери жооптуу Сапар Исаков. Русгидро менен
Русгидроны ээрчитип, анан Русгидрода өтө кабальный условия менен келишим түзгөн Сапар Исаков. Кайра денонсация кылган Сапар Исаков. Айрым массалык маалымат каражаттар Русгидро Кыргызстанды сотко бергенге даяр деп жазып чыгышкан. Мунун бирден бир себеби 37 миллион долларга байланыштуу экени айдан ачык көрүнүп турат. Бирок буга Сапар Исаков сотко береби, бербейби өздөрүнүн ыктыяры деп гана жооп берди. Биз акчаны төлөп бербейбиз деп айткан жокпуз да. Биз айтып атабыз, акчаны тиешелүү келишимдин негизинде инвестор тапканда биз төлөп беребиз деп атабыз. Бул жерде саясат жок да. Лиглас төлөбөй койсо болот. Вот, анан мындай лиглас боюнча да мен өзүм абдан мындай переживать этип атам да. Мына бүгүн оппозициялык күчтөр дагы бул маселени абдан курч көтөрүп атат. Кыргызстандын чиновниктери бул боюнча жалпыга маалымдоо каражаттарына комментарий бербөөнү туура көрүшкөн. Алардын жообу журналисттердин берген суроосуна кыска сүйлөм менен гана чектелип, сентябрдын аягына чейин күтө туруу керектигин айтышкан. Ал эми Сапар Исаков Кыргызстандын эсебине келишимде көрсөтүлгөн маалда акча түшпөсө, анда келишимди бузуп, башка конкурс тендерлерди жарыя кылабыз деди. Рыскүл Жайлообай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.